Так, эми кезек саан уйларга, туугандар, эне бала сүттүү уйларга кезек келди. Бир сыйра маалымат беребиз, туугандар. Сиздер болсо видеодон алыстабай, видеого келиңиздер, лайктан басабыз, комментарий жазабыз. Айтыңыздар маарек болсун. Бүгүн 7-июль 2025-жыл. Мал базардан саан уйлардын бааларын билебиз. Азыр бир чекеден билип кете беребиз. Ака, пул канча экен? 170. Торпок, эркек, ургач. Канчанчы баласы, ака? Төртүнчү баласы экен. 170 дейт. Мынакей, эмнеде мына уй соода болуп атат окшойт. Ака, тартайынчы. Ака, канча тартасыңар уйду? 160. Торпок, эркек? Эркек. 160. Канчанчы баласы? Төртүнчү баласы. 160 дейт. Так, кийин сурай беребиз. Муну сурайлычы. Ака, малды канча тартасыздар? 145. 145. Баласы эркек, ургачы? Эркек, ургачыбы? Ургач экен. 145. Так, мына бабамкын сурайлычы. Ассалому алейкум, канча тартасыздар малдарды, ака? 160. 160. Торпок, эркек, ургач экен, э? 130 тан. 130. Канчанчы балдары? 12 экинчиси келген. Экинчи балдары. 160. 160 тан бар. 160 кеми, мына 130 кеми бар дейт. Экинчи балдар, торпоктор ургач экен. Канча литр сүтү бар, ака? 8 литр сүт. 12 10 бар. 8-10 литр. Каерден келдиңиздер, ака? Узактан. Телефон айтасызбы? Телефон 550 91 92 96. Мына жаш малдарды керек болсо чала бересиңер. 160, 130 кеми бар. Торпоктор ургачы, экинчи балдар экен. 10 литр, 8 литр сүтү бар экен. Так, кийин кете беребиз эми бияка. Малды канча тутасың, укам? 140? 140. Торпок, эркекпи? Эркек. Канчанчы баласы? Үчүнчү баласы экен. Канча литр сүтү бар? 8-9 литр эки саанда. Майли, укам, базарың берсин. Кийин башка уйларга өтө. Абамдын уюн сурайлычы, чоң уй экен. Аба, канча тутасыз? 130. Торпок, эркек, ургач? Ургачы. 130 дейт. Так, кеттик. Эмнеде мына уйлар соода болуп атат окшойт, а? 105 берди, 115 деп атат. Канча деп атасыздар малдарды, ака? 120. Сурайчы. Пулу канча экен, ака, булардын? 120. Торпок, эркек экен. Торпок, эркек экен. 120 дейт. Канчанчы баласы? Чекеден сурап кете бересиң. Мына акамды сурайлычы. Торпок, ургач экен. Пулун канча деп атасыз, ака? 110? 110 дейт. Торпок, ургачы. Секин кете беребиз. Мына чоң уйларды сурайлычы. Канча деп атасыздар пулду, ака? 135. Торпок, эркек. 135 берди дейт. 135ке бербептир. Чоң мал экен. Канча пулу? 120. Сүтү агып атат. Торпогу, ургач экен. Канчанчы баласы? Биринчи? Биринчи баласы экен. Так, мынаны сурачы. Пулу канча экен, ака? Бересиңби? 130. Торпогу, эркек. 130 дейт. 130. Мына чоң мал сурачы. Канча деп атасыз, ака? 160. Торпок, ургачы. Шебес. Канчанчы баласы экен? Үчүнчү. Үчүнчү баласы. Муну 130га кетиптир. Наркы. Так, кийин тартып кете беребиз. Таргылды сурачы. Таргылды канча деп атасыз, ака? 110. 110. Баласы эркек экен, э? 110 миң. Биринчи баласыбы? Биринчи баласы экен. 110. Сонун экен. Так, деген биягынан аланы сурайлычы. Бул канча экен, ака? 110. 110. Торпок эркек. Эркек экен. Биринчи баласы жок. Биринчи баласы экен. 110. Камы бар дейт. Сүттүү малдар экен. Кечeden beri akran elektrik. Муну сурайлычы. Канча тотасыңар малды, ака? 130. Торпок эркек экен, э? Канчанчы баласы экен? Төртүнчү баласы. 130. Камы бар дейт. Торпок эркек. Муну канчасы мунуңуз? 125. Биринчи баласыбы? Үчүнчү, экинчи торпогу эркек экен. Так. Муну канча деп атыптыр муну чоң малды? Канча экен пулу, ака? Кечиресиң, э? Пулу канча экен, пулу? Баска. Бакай сыйла. Пулу канча экен, ака? 125. 125. Торпок эркекпи? Ургач. Ургачы. 125 дейт. Кийимдери. Так, муну. Эси жокпу? Так, муну сурайлычы. Пулу канча, ака? 135 дедим. 135. Торпок эркекпи? Эркек. Канчанчы баласы экен? Үчүнчү. Торпогу эркек. 135. Келиндери. Так, мына акамкичи. Канча тотасыз, ака, малды? 160. Торпок эркекпи? Ургачы. 160 дейт. Чоң мал экен. Сүтү жайында. Сүтү. Канча литр сүт берет, ака? Азыр мен ам алдым, бирок ээсинин айтымына 22 литрге чейин сүт берет деди. 22 литрге чейин. Чарасын көрүп эле алдым. Сүттөрү агып атат. Тартып көрүң аркасынан. Идиш жайында экен. Мал жайында экен бирок, карачы. Сонун мал, чоң мал экен. Так, майли, ака, саудаңызды берсин. Кете беребиз. Бакай сыйла, ака. Бакай сыйла, бак. Мал. Канча тотасыңар, э? 70. 70. Мына биринчи баласыбы? Биринчи эркекпи? Ургач. Ургач экен. 70 миң дейт. Мына канча деп атыптыр? Пулу канча экен, ака? 100. 100 дейт. Торпогу эркек. Эркек экен. Канчанчы баласы? 5 6. 5 же 6 баласы. 100 миң. Так, кеттик. Кийин торпок кунажындарга өтө беребиз. Неде дагы бир. Пулу канча экен, ака? 95. 95. 95. Торпок эркек. Ургач экен, э? 95 миң дейт. Канча тотасыз, ака? 20. Торпок эркекпи? Торпок эркек экен, э? Торпок эркек 120. Сеники канча, укам? 120. 120 дейт. Балаңызбы? 120. Мынеке. Секин сурай бересиң. Мына жакта мынау. Оңко сурайлычы. Пулу канча экен, ака? Пулу канча? Ака, 100. 100. Торпок эркек, ургач? Ургач. Мына торпок экен. Мына 100 дейт. Секин сурай бересиң. Мына жактан мынаны сурайлычы. Канча тотасыз, ака, пулун? Пулун канча тотасыз? 130. Торпок ургачы. 130. Эмнеде мына, канча атасыз, ака, пулун? Алдыңызбы? Канчага алдыңыз? 97. Баласы мына 97ге алыныптыр. Майли, ака, баракасын берсин. 97ге алыныптыр ушу. Так, эми торпокторго өтөбүз, туугандар.